Таласта окуучу кызды кош бойлуу кылган жаранга кандай өкүм чыкты? Талас облустук соту аталаш тууганынын окуучу кызын кош бойлуу кылуу боюнча айыпталган адамга карата өкүм чыгарды. Айыпталуучу Азат 1993-жылы Таластын Айтматов районунда туулган. Билими жогорку, үй бүлөлүү 4 кыздын атасы, мурда соттолгон эмес. Райондогу банктардын биринин сберкассасынын жетекчиси болуп иштейт. Ага кылмыш жаза кодексинин 14 жаштан 18 жашка чейинки балага карата жасалып, кош бойлуулукка алып келген зордуктоо беренеси менен айып тагылган. Тергөөнүн маалыматына караганда Азат 2023-жылдын декабрь айынан тартып 2024-жылдын 15-апрелине чейинки убакытта Айтматов районундагы айылдардын биринин 8-классынын окуучусу Мирайым менен бир нече жолу жыныстык катнаш жасап, ал 26 жумалык кош бойлуу болуп калганы аныкталган. Анын кесепетинен кыздын ден соолугуна зыян келтирилген. Сот отурумунда айыпталуучу Азат апелляциялык даттанууну колдоп, тергөө тарабынан коюлган айыпты мойнуна алган. Мирайым анын аталаш тууганынын кызы болгон. Аны менен 2023-жылдын декабрь айында биринчи жолу Айтматов районундагы үйүндө анын өзүнүн макулдугу менен жыныстык катнашта болгон. Аны күч колдонуп зордуктаган эмес. Мирайым анын үйүнө конокко келип турчу. Кыздын жашы 15 экенин мурда билген эмес. Ал кызды зордуктабаганын эске алып, жеңил жаза берүүнү суранды. Сотто Мирайымда маалымат берди. Ал Азат аталаш агасы болорун, анын Айтматов районундагы үйүнө конокко барып жүргөнүн айтты. Азат аны зордуктаган эмес, андыктан ага жеңил жаза берүүнү суранды. Талас облустук соту иштин материалдарын карап чыгып, Азат 9 жылга эркиндигинен ажыратылды.